Президент Садыр Жапаров бүгін 1948 жылдағы Біріккен Ұлттар Ұйымының адам құқықтарының жалпы декларациясы қабыл алынған күні Қырғыз Республикасының ақиқатшысы Жәмилә Жаманбаеваны қабыл алды. Ал өсүздөгү жылы Қырғыз Республикасының ақиқатшысы жөнүндө конституциялык мыйзамга кол коюлганын эске салды. Анын алкагында кыйноолордун алдын алуу боюнча улуттук борбордун функциялары кайталоолорду болтурбоо жана адам укуктарын коргоонун улуттук механизмин күчөтүү максатында Акыйкатчы институтуна интеграцияланды. Садыр Жапаров акыйкатчынын көз карандысыздыгын мындан ары да мыйзамдык жактан бекемдөөгө жана аны Париж принциптерине толук ылайык келтирүүгө колдоо көрсөтөөрүн билдирди. Президент кыйноолордун жана катаал мамиленин алдын алуу боюнча саясаттын артыкчылыгын ырастап, бардык мамлекеттик органдар менен өз ара аракеттенүүнү күчөтүүдө акыйкатчыга координациялоочу ролду алууну тапшырды. Алгач сиз башында турган Акыйкатчы институтунун адам укуктарын коргоо күнү менен чын дилимден куттуктаймын. Адамдын укугу менен эркиндиги эң жогору баалуулук деп таанылган өлкөбүздө мындай олуттуу милдетти аркалап келе жаткан жалпы жамаатыңыздарга жалаң гана ийгиликтерди каалаймын. Акыйкатчы институтунун өлкөбүздө адамдын жана жарандардын укуктары менен эркиндиктеринин сакталышына кошуп келаткан салымыңыздарды жакшы билемин. Бирок ошентсе да элибиздин укуктарынын корголушу боюнча кандай ийгиликтер бар, кандай кемчиликтер бар, ошолор боюнча учкай кеп кылып кетсеңиз. Жакында эле билесиздер, жаңы мыйзам кабыл алынып, кыйноолорду алдын алуу боюнча укук сиздерге өткөзүлүп берилген. Бул жаатта кандай иштерди жүргүзүп атасыздар, ошол боюнча маалымат бере кетсеңиз. Биринчиден ушул сиз кол койгон конституциялык мыйзамдын кабыл алынышына бүт Акыйкатчы институтунун жамаатынын атынан сизге чоң ыраазычылык билдирип келгим келип атат. Анан биринчиден сөзүмдү биздин Акыйкатчы институтубуздун жетишкендиктеринен баштайм деген оюм бар. Анткени Акыйкатчы институтунун түптөлгөнүнө 23 жыл өттү, бирок акыркы 2,5 жылда биздин жетишкендиктерибизди айтып кетпесем болбойт. Анткени ушул акыркы 2 жылдагы биздин жетишкендиктерибиз ошол эле Акыйкатчынын берген сунуштары жогорку кеңеш тарабынан токтом кабыл алынган, токтом менен күчүнө кирген ушул Акыйкатчынын сунуштары бүгүнкү күнү 68%га жетти. Бул мындай пайыз 21 жылда 15%дан ашчу эмес. Бүгүнкү күнү биздин жогорку кеңеш менен абдан тыгыз кызматташуубуз бар. Ошол эле Акыйкатчынын көңүл буруу айта кетсем 93%га жеттик. Анткени бул да биздин жетишкендик. Анткени бүгүнкү күнү Акыйкатчы институту өзүн мамлекеттик органдарга карама каршы койбой, ошол мамлекеттик органдар менен чогуу биргеликте системдүү көйгөйлөрдү аныктап, ошол көйгөйлөр жөнүндө мамлекеттик органдардан бизге мындай жообу бар да, позитивдүү жообу бар. Ошондуктан 93% жөнүндө айтып кеткесем да болбойт. Ошол эле эл аралык уюмдар менен кызматташуубуз негизи Акыйкатчы институтунун ишмердүүлүгүндөгү багыттарынын баары күчөтүлдү десем жаңылышпайм. Анткени ар бир ошол укук бузуу жөнүндөгү бизге кайрылган жарандын арыздары жакшы мындай кылдаттык менен карайбыз.